Бизде мыйзам бузуучуларга, мамлекетке зыян келтирүүчүлөргө жана коррупциялык элементтерге жол бергендерге эч кандай аёо болбойт. Муну биз баарын өзүбүздөн башташыбыз керек. Башка элге, башка биздин эл журтубузга талапты коердо, биз өзүбүзгө талап коюшубуз керек. Мыйзам бузамбы, бузбаймбы деген. Форманы кийдиңби, демек, ошого татыктуу болгунуң. Мамлекет саган ошол укук коргоо органдарынын полномочиясын бердиби, демек, ошону туура, талаптуу жана максаттуу аткарганга аракет жасашыңар керек. Ар бир нерсе салыштырмалуу болот. Силердин эмгегиңерге баа бериш бул элдин гана баасы болот. Эл милиция кандай иштеп атат десе, демек, ошол баа туура болот. Биз милициянын иштегенин өзүбүз баалап, жакшы иштеп атат деп мактана албайбыз. Биз мактанабыз, биз сыймыктанабыз, милициянын жакшы иштеп атканына ишенебиз бир гана учурда: бул элдин баасы берилген учурда. Эл баасын бериш керек силерге. Милицияны көргөндө биздин Кыргыз Республикасынын ар бир жараны: мына менин коргоочум, мына менин милициям. Милицияга барсаң, милиция татыктуу, мыйзамдуу жана акыйкаттуу чечим кабыл алат деп ишениш керек. Ошого аракет кылышыңар керек. Анан кээ бир милиционерлер бар, мен ачык эле айтайын, көрбөй калат, билбей калат, анан кийин эч ким көргөн жок, бул жерде камера жок дешип, ар түрдүү жумуштарга барып атышат. Ошентип мыйзам бузган сайын сенин эмес, сен өзүңө зыян келтирсең макул, жалгыз өзүң мыйзам бузуп, сен өзүңдүн чогуу иштеп аткан кызматкериңе зыян келтирип атасың, чогуу иштеген баардык милициялардын бетине кара көө жаап атасың. Мына ошондойго барбашыбыз керек. Мен муну силердин алдыңарда кимдир бирөөңөрдү күнөөлүү деп айткым келбейт, бирок ошол эле мезгилде ошондой нерсеге барбашыңарды талап кылабыз. Мыйзам бузбай, элге, мамлекетке берилгендик менен кызмат кылгыла. Силердин бааңардын эң негизгиси кылмышкерлер азайыш керек. Кылмышкерлер кылмыш кылдыбы, ал татыктуу жазасын алыш керек. Бир дагы кылмышкер кылмыш кылып, жазасын албай калбаш керек. Мына ошондо гана бизде тартип болот, мына ошондо гана коомубузда тартип болот, элибиз ишенет силерге. Жумушуңар оор, күнү түнү иштейсиңер. Жамгыр жаайбы, кар жаайбы, күн ысык болобу, кайсы маалда болсо дагы тур деген жерде туруп, тартипти камсыз кылып иштеп атасыңар. Ал жерден эч ким силерге жаман сөз айта албайт. Бирок ошол эле мезгилде жана айткандай, талаптарды дагы эстен чыгарбаңыздар. Арабызда болгон мыйзам бузуучулук болсо, бири бириңерге жардам бергиле, айткыла, бири бириңерди токтоткула. Мурдагыдай көз жумуп коймой болбойт. Милиция кызматкерлеринин арасында дагы мыйзам бузуучулук болсо, жоопко тартылат. Муну да эстен чыгарбагыла. Кайсыл орган болбосун, укук коргоо органы болобу, органы безопасности, органы прокуратуры, органы судов, все, кто нарушает, будет привлечены к ответственности в соответствии с нашим законодательством. Вот эту ответственность никогда не забывайте. Одевая форму милиционеров, вы должны быть достойны этой формы. Вы должны быть очень бдительны и преданно служить своему государству. Мы очень надеемся, что вы данные требования будете выполнять.